Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, биздин каналдын катталуучулары, саламатсыздарбы? 25 сентябрь 2022 жыл, Бишкек, Московский, Советский көчөлөрдүн кесилишиндеги обменкаларды билип беребиз, туугандар. Бул жерде асфальт иштери жүрүп жатат экен, жакшы, жолдорду оңдоп. Анда эмесе баштадык. Сиз каналда жаңы болуп жатсаңыз, кызыл подписаться кнопкасын бир жолу басып, коңгуроочону бир жолу басып койсоңуз, биз киргизип бараткан видеолорду өз убагында көрүп, өз убагында акчаңыздарды алмаштырып алсаңыздар болот. Анда эмесе кеттик, туугандар. Бренттен баштайбыз күндөгүдөй эле. Доллар 83, сатуу 84, рубль 1348, сатуу 1378. Саат 7ден 20 мүнөт өтүп калды, туугандар. Миг KG: доллар 83, сатуу 84, рубль 1345, сатуу 1375. 40 азык: доллар 83, сатуу 84, рубль 1348, сатуу 1378. Акай банк: доллар 82 сом 70 тыйын, евро 82 сом 40 тыйын, рубль 1 сом 33 тыйын. Престиж: доллар 83, евро 82 сом 20 тыйын, рубль 1325. Сан, туугандар: доллар 83, сатуу 84, евро 82 сом 30 тыйын, сатуу 83 сом 30 тыйын, рубль 1348, сатуу 1378. Калган валюталарды көрүп алыңыздар. Ушу менен видеону аяктайбыз, туугандар. Лайк басып, каналды колдоп, башка досторго бөлүшүп коюңуздар. Сак саламатта туруңуздар, кечиңиздер көңүлдүү улансын. Сиздер менен Дон Кабар болду.